Без вложения заработок чыкты. Бул Круш Лайф деп аталат. Биринчи бул заработок боюнча азыр айтып берем. Дароо скачать этип иштей баштаңыздар. Ким Попо Лайфта иштеген болсо, дал өзүндөй ошондой программа. Бул жерден биринчи скачать этип алабыз, андан кийин регистрация деген басып, Google аркылуу регистрация болсок болот, телефон номери аркылуу регистрация болсок болот. Бул жерге атыбызды жазабыз жана дата рождения, женский, мужскойлорду тандап, шашылбай буларды толтуруп аласыздар. Мисалы, адашып калсаңыздар мужской, женский дегендерди, аны кайра өзгөртүш кыйын. Ошондуктан шашпастан регистрация болуп, кирип аласыздар. Андан кийин бул жерден фото койсоңуздар болот, аты жөнүңүздөрдү өзгөртсөңүздөр болот. Фотону галереядан тандап, бул жактан туура регистрация жасашыбыз керек. Андан кийин галереядан фото сразу эле тандап алайын. Альбомдон тандап туруп, загрузка кылып, подтверждать деген баскычты басып алабыз. Бул жерге катталып уже кирдик. Мынакей, кирип алгандан кийин позволить дегенди басып коебуз. Бул жерден иксти басып койсок болот же забрать сейчас дегенди басып, сразу эле алсак болот. Андан кийин бул эң ылдыйда мне деп турат, ошол жерди басып, бул жерден биринчи эле катталгандан кийин 2 сааттын ичинде биз Круш Лайфка ким аркылуу келе турган болсок, ошол адамдын кодун жазабыз. Бул жерге реферальный кодду сөзсүз түрдө жазыңыздар. Бул экрандагы кодду жазсаңыздар болот. Эгерде жоготуп алган болсоңуздар, кайрадан бул төгөрөк баскычты басып, таап жазсаңыздар болот. 2 сааттын ичинде жазышыңыздар керек. Андан кийин бул жерден пригласить сейчас деген жерден өзүбүздүн реферальный ссылкабызды жана өзүбүздүн реферальный кодубузду жазсак болот. Башка адамдарды чакырсак, ошолор биздин код аркылуу кирип регистрация болсо болот. Жана бул жерден ар бир регистрация болгон адамдан заданиялар турат. Ушул заданиялар аркылуу бизге наградаларды берет платформа бизге. Андан кийин бул жерден эфир ачып, вечеринкага кирип иштесек болот экен. Бул жерде дагы оюндар бар экен, уровеньдер бар экен. Мисалы, 60 минутасына 1000 поинт берилет экен. Вечеринкада отура турган болсок, ал жакта бир саатка 200 поинт берет экен. И микрофон үчүн дагы 200 поинт берет экен. Бул жерде Пополайфка окшош эле бул жерден дагы лицевой проверкадан өтөт экенбиз. Мына, лайв дегенди басып туруп эле разрешение беребиз биринчи. Андан кийин начинать дегенди басып, бул жерден проверкадан биринчи өтүп алышыбыз керек. Проверкадан өтүш үчүн паспорттун кереги жок. Бул жерге плюсту басып туруп эле фотобузду киргизебиз, өзүбүз фотого түшөбүз. Андан кийин дагы дальшени баскандан кийин оозуңду ачып жум же оңду солду кара дейт, ошону кылып коебуз, болду, проверкадан сразу өтөт. Андан кийин иштей берсек болот. Иштөө жолдорун кийинки видеодо айтып берем. Дароо эле мындай смс келет: «Поздравляем, проверка успешна», — деп.